Саламатсыздарбы, мен бүгүн мультфильмдин балдардын аң-сезимине тийгизген таасири жөнүндө айтып берем. Жакшы туура тандалган мультфильм ата-энелерди балдардын тарбиялоосуна чоң өбөлгө көрсөтөт да. Мультфильмди көргөн балдар ошол мультфильмдин каармандарынын кыймыл-аракеттерин туурашат, алардан жөнөкөйлүккө, чынчылдыкка, боорукерликке үйрөнө алышат. Эң негизгиси мультфильмдер балдарды турмушта болгон кыйынчылыктарды жеңип чыгуусуна, алдына койгон максаттарына жетишине жардам берет. Фильмдер балдардын аң-сезимине туура таасир тийгизип, аларга зыян келтирбеси үчүн мультфильмдерди балдарга туура тандап көрсөтүш керек. Бул ата-энелердин эң негизги милдети. Буну психологтор дагы, педагогтор дагы эң негизги маселе деп айтып келишет да, бирок көп адамдар бул болгону гана мультфильмда деп көп деле көңүл бурушпайт ата-энелер. Бирок бул туура эмес. Кайсы тематикадагы мультфильмдерди көргөзүү керек? Туура эмес тандалган мультфильм баланын аң-сезимине терс таасирин тийгизип калышы мүмкүн. Балдардын нерв системасына аябай күч келиши мүмкүн, чарчап калышы мүмкүн. Ошондой эле ошо мультфильмдердин каармандарын өзүн алып жүрүүсү караш керек. Агрессивдүү болбош керек, тынч, жай. Ошо ар бир бала өзүн жашоо өзгөчөлүгүнө жараша мультфильмдерди тандаш керек. Чет элдик фантастикалык мультфильмдердин зыяны. Эгер эрте жашынан баштап эле фантастикалык мультфильмдерге ошол дүйнөгө сүңгүп кирген болсо, ал ошол фантастикалык дүйнөнү биздин реалдуу дүйнө менен салыштырып эле ошол фантастикалык дүйнөдө жашап калышы мүмкүн. Бул нерсе дагы ата-энелердин контролунда болушу керек. Мен ата-энелерге айтарым, балдарга мультфильм коюп берип атканда, кайсы мультфильмди коюп берип аткандарын аябай караш керек да. Өзүлөрү бошобой жатканда, бирдеме менен алек болуп атканда балдар аларга алаксытпаш үчүн өзүлөрү каалаган бир мультфильмди коюп берип коюу туура эмес. Ошо баланын жашоо өзгөчөлүгүнө тандап туруп, аң-сезимине туура таасир бере турган мультфильмди тандап, анан коюп бериш керек. Менин бүгүнкү айткан кеңештерим сиздерге пайдалуу болдуго деген ойдомун. Саламатта калыңыздар.